Биздин Кыргызстан ушундан жакшыраак болобуз, иншалла. Кыргызстан ушундай өлкө болобуз: бизде улут болуп бөлүнбөгөн, түндүк түштүк болуп бөлүнбөгөн, уруу болуп бөлүнбөгөн, бай кедей болуп бөлүнбөгөн, паракор болуп бөлүнбөгөн, баардыгы адилет иштейт, ак иштейт, мамлекет сатпайт, бейчеки түкүрбөйт. Исламды практикалаган адам катары эмес, мамлекет катары практикалаган өлкө болобуз, иншалла. Адамдар көрүп, чыныгы мусулмандар ушулар, чыныгы мусулман өлкө мындай, бул өлкөдө мусулмандын дагы, мусулман эместин да укугу сакталат, бул өлкөдө кыргыздын дагы, өзбектин да укугу сакталат, бул өлкөдө аял киши түндө кетип атса, коркпой кете алат, бул өлкөдө жетим жок, бул өлкөдө аял аял, эркек эркектей, бул өлкөдө аялдар иштебейт, аялдар урматталат, бул өлкөдө көчөдө мусор жок, бул өлкөдө динге эркиндик, бул чыныгы мусулман өлкө, бул өлкөдө процент жок, арак жок, сойкулук жок деп айта турган өлкөгө жетишибизге аз эле калды, урматтуу бир туугандар.